Кыргыз Республикасынын жаңы шайланган президенти Садыр Жапаров мамлекет башчысынын кызматка киришүү аземен уюштурууга байланыштуу маселелерге комментарий берди. Төмөндө Садыр Жапаровдун билдирүүсү. Урматтуу кыргызстандыктар, октябрь окуяларынан кийин түзүлгөн саясий кырдаалда өлкөнү экономикалык, каржылык жана эпидемиологиялык абалын эске алуу менен мындай кырдаалда өлкөнүн экономикасына оорчулук келтирүүчү иш-чаралардан баш тартууга тийиш экендигибизди белгилей кетүү зарыл деп эсептейм. Элибиз бизди түшүнөт жана колдойт деп ойлойм. Мамлекет башчысынын кызматка киришүүсүнүн калыптанып калган салттарына, стандартына жана жол-жоолоруна ылайык иш-чаралар планын иштеп чыккан уюштуруу комитетине ыраазычылык билдирем. Мен каржылык чоң чыгымдарды талап кылган атайын кортежден, банкет жана башка уюштуруу иш-чараларын өткөрүүдөн баш тартууну чечтим. Президенттин кызматына киришүүдө мыйзам талап кылган милдеттүү жол-жоолорду гана эске алуу менен ишке ашыруу маанилүү. Мамлекет бүт көңүлүн өлкө каражаттарын элге жана алардын муктаждыктарына колдоо көрсөтүүгө пайдаланууга бурушу зарыл. Кыргызстандын президентине караштуу мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссиянын төрагасы болуп тилчи Окмушту Сыртбай Мусаев дайындалды. Тиешелүү жарлыкка президенттин милдетин аткаруучу Талант Мамытов кол койгону тууралуу маалымат 21 январда президенттин порталына расмий жарыяланды. Сыртбай Мусаев Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин Манас тануу жана лингвистика институтунун директору, профессор, Кыргыз улуттук илимдер академиясынын корреспондент мүчөсү, учурда иштеп жаткан конституциялык кеңешменин мүчөсү, Хусейн Карасаев атындагы БГУнун ректору, КТРКнын президенти кызматтарында аркалаган. Бишкек, Чүй жана Талас облустарында электр жарыгы авария болгондуктан өчүрүлүүдө. Бул тууралуу түндүк электр ишканасынын маалымат кызматы билдирди. Компаниянын белгилешкендей, электр жарыгы массалык түрдө өчүрүлгөн жок. Кар жагандыктан Борбор калаанын айрым райондорунда авария катталып, мындан улам жарык жок болууда. Кырдаалды жөнгө салуу үчүн Бишкекте 8 бригада, Чүйдө 19, ал эми Таласта 5 бригада иштеп жатат деп айтылат маалыматта. Түндүк электр кырдаалды жөнгө салуу үчүн бригадалар күчөтүлгөн тартипте иш алып барып жатканын белгиледи. 22 январдан тарта аба ырайынын кескин өзгөрүүсү Ош шаарында коммуналдык чарба иштерин басаңдатты. Коомдук автотранспорттордун иштөөсүн кыйындап, жол тыгындары пайда болду. Ошол эле учурда айдоочулар жолдун тайгак болгонун сындап, тийиштүү мекемелер алдын ала даярдык көрбөгөндүгүн айтып чыгышты. Шаардын айрым бөлүгүндө электр чубалгылары үзүлүп, электр жарыгы өчкөн. Кененирээк кийинки материалда. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги 20 январдан тарта 24 январга чейин туруксуз аба ырайы күтүлөрүн буга чейин эскерткен. Аба ырайынын кескин өзгөрүүсүн улам Ош шаарында калкты тейлеген муниципалдык ишканалардын жумушу оорлошту. Электр энергиясы үзгүлтүккө учурап, жолдор тайгак болуп, бир топ ыңгайсыздыктар түзүлдү. Аба ырайына байланыштуу үзүлгөн электр чубалгылары тез арада калыбына келтирилерин Ош электро мекемеси билдирди. Электр энергиянын өтүшү бул саар менен жана саат 7:30, 7:00 шамал башталганына байланыштуу катуу шамал башталып линияларыбыз дарактар тийип жана андай короткий замыкание болуп өчкөн жагдайлар болуп жатат азыр. Эми аны биз сиздин ар бир райондук электр тармактарда Баткен областында, Ош областында райондук электр тармактарында ыкчам топтор түзүлгөн. Алар азыр күчөтүлгөн тартипте азыр иштеп, ошол аварияларды оңдоп жатышат. Азырчы элге толук түрдө электр энергия бергенге аракетибизди кылып жатабыз. Ошондой эле жолдордун кайра эле тайгак болуп, ыңгайсыздыктарды жаратканда тургундардын арасы аба ырайынын өзгөрүүсү менен жолдордо коомдук транспорттордун каттамы азайды. Көпчүлүк айдоочулар ички жолдордо туз себилбей, алдын ала кам көрүү болбогондон нааразы. Жол өтө тайгак. Биз сарттан бери жүрөбүз эрте менен. Туз, кум төгүлгөн жерде эч жерди көрбөдүк. Ошон үчүн шопурлардын коопсуздугу үчүн төгүп койсо жакшы болот. Айрыкча пешеходдорду өтө кыйналып атабыз. Токтогондо уже адамдарга жетип алайын депчи. Бир эки истеп кирип кетти. Садырбайда. Садырбайга жетпей. Тайгак жолдор эми шаардын ичи бир аз ачылып калыптыр. Шаардан сыртка жерлер бир аз тайгак болууда. Сулду көрүп чачыш керек эле да. Шашыш болуп калган чын болуп калды, ошо түшүнбөй калдык. Туз сепилбеген да, шаарды туз сепилбеген. Ош тазалык адистештирилген муниципалдык ишканасы кыш бүткөнгө чейин 50 тонна туз камдалганын айтат. Бүгүнкү аба ырайы ушундай уланса, кошумча бригадалар тартылат. Кырдаал
keskin özgörüp ketti. Erte menen şamal болуп аткан, кар жайтып көп мекемелер даяр эмес болгондуктан кар аябай тез жаап кетти. Биз даярбыз. Эрте менен чыгып акпуран оң жээк тарабы тазалашыңыз карандыктан эрте менен чыгып машинага техникага дөңсө жерлерге светоро толугу менен чачылган. Бирок мына кардын токтобой катуу суук болгонуна байланыштуу эч кандай таасири 2 саатка жеткендиктен 2 сааттан кийин кайра дагы жолдорубуз муз боло баштады. Азыр экинчи потогубуз илинеге чыгып келе жатат. Кыргыз гидрометеорология борборунун адистери берген маалыматка ылайык, туруксуз аба ырайы бир жума бою сакталат. Күндүзү -8-10 градус суук болуусу күтүлөт. Үшүк жүрүп, жолдор тайгак болот. Суук аба ырайы 26 январга чейин созулат. Ал эми февраль айынын биринчи 10 күндүгүндө кар жаап, суук болсо, экинчи декадасы жылуу болуусу күтүлөт. Январдан баштап 24 январга чейин кар жаап, туруксуз аба ырайы күтүлөт. Абанын температурасы ылдык өрөндөрдө түнкүсүн -8 градустан -10 градуска чейин жетет. Күндүзгүсү -1 градустан -3 градуска чейин жетет. Тоолуу аймактарда кардын жаашы 26 январга чейин созулушу күтүлүүдө. Быйылкы жылы токтогулсуу сактагычындагы суунун көлөмү аз болгондугуна байланыштуу кыш мезгилинде электр энергиясын үнөмдөө талабы коюлган. Аны толук аткаруу үчүн эртең менен саат 7'den 9'га чейин, кечки саат 5'ten 9'га чейин кошумча электр приборлорун колдонууну азайтуу сунушу абоненттерге берилген. Кызылкыя шаардык архивинин башчысы Мамыт Ботоевка каравандын тургундары нааразычылыгын билдирип чыгышты. Айыл элин айтымында Ботоев тамеки ферметтөө заводун кызмат абалынан пайдаланып, мыйзамсыз өзүнө ыйгарып алган. Мындан тышкары бир катар социалдык объекттин жерлерин атына өткөргөнү маалымдалууда. Жерди кайтарып алуу үчүн жарандык активист Роза Маманова бир топ жылдан бери күрөшүп келет. Асель Сыдыкова теманы улантат. Немелер алгызда канча заниялар, олар бузулуп ордуга үйлөр түшкөн. Проблема жер, участка керек бардыгы. Бир мыйзамсыз, берди көрүнүп турган мыйзам одоно турду бузулган. Бардык жок мыйзам чегинде эле кеткен. Кийин караван тургундары Мамыт мал базар кылып алат экен ал жерде, мага каршылык көрсөтүшкөн. Сагар айтып берет канча жерим бар. Мен сени бирөөдөн сурабайм. Ана жерде жерим бар, бирөөдөн сатып алган. Оо, ал жерди бирөөдөн сатып алдым. Базарды банктан сатып алдым. Поскайын Атамбай, Күйүнбайдан сатып алдым. Бутоевтин 4-чү аялы Маматов Акмөр деген эки көз азиз аялыны пайдаланып мен үстүнөн арыз жаздырып, Бутоев Маматовдун паркын интернетке чыгарам деп 10,000 алды деген мени жалган көрсөтмөлөр менен мени буга чейин камап, мен 36 күн убактылуу кармоочу жайда отурдум. Убактылуу кармоочу жайда жөн эле отурбасам, ал жерде мени утокмок алышты. Чогулган эл Кызылкыя шаарынан караван айылынан жашоочулары. Мындагылардын нааразычылыгы учурдагы Кызылкыя шаардык архивинин башчысы Мамыт Ботоевка болууда. Ал мамлекеттин эсебинде турган тамеки ферменттөө завод жоюлганда жетекчилик кызматынан пайдаланып, 2 гектар жери менен өзүнө мыйзамсыз өткөрүп алган. Муну ошол заводдо 30 жыл эмгектенген Айдар Али Ажимнаваров билдирди. Бул жер өзү негизи кызым Кызылкыя табак заводунун каравандагы табак пункту деген жер эле. Тамеки заводунун иштешиге мына ушул жерде тамекини колхоз совхоздордон алып заводдун иштешиге ташы берет эле. Ушул 2 гектар 25 соттук жерде ушу Ботой Мамыт ушул караван элинин жерини эч кимге бирөөбүз айтпастан, бирөөгө эме кылбастан алып койгон. Биз ошондон бери ушунун аркасынан кууп жүрөбүз. Муну ошо маалдагы мэр Анарбаева да. Анарбаевка арызданганбыз. Анарбаев дагы айткан өзүнүн оозунда училищанын залында мен ушул Мамытка көп кагаздардын арасында билбестен туруп кол коюп коюппун, айып менде деп айткан. Бир мыйзамсыз берди көрүнүп турган мыйзам одоно турду бузулган берди. Эми биз жүгүрдүк. Баягы айткандай каравандын эли дагы онча көпчүлүгү түшүнбөстөн неме кылбады, көңүл бурушпады, а жүгүрүп кала бердик. Эми эндин тышкары дагы канча жерлерди, канча мына азыр менде азыр машинада калыптыр.
daha bir tepişme hazır yazıp koyduğumuz nimege, gen prokuror var. Тургундар аталган жерди караван элине кайтарып алуу үчүн бир канча жерге кайрылганы менен майнап чыккан эмес. Алар УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевтен ушул маселеге көңүл буруп, Ботоевка чара көрүп беришин суранышат. Жер айыл өкмөткө калат. Мен зданияларын сатам. Зданиясы эле меники деп алган. Бирок жерин да сатты да булчу. 6 сотугун 400 миң, 500 миңден сатты бул киши. Жаштар ошого чыгып атат. Азыр бизге участка жок. Жаштар участка алайын десе мына Адырдан кайракы жерлерден участка берип атат. Бирок бул жер ушул караван айыл өкмөтүнүн жаштарына берилиш керек эле. Айыл өкмөттүн жери болгондон. Ошол Мамыт каалагандай бийлеп бул жерди сатып эме кылды да. Азыр мына жаңы бийлик келип үмүт кылып калдык. Ушул иштерди караштырып Камчыбек Ташиев айтып атат. Коррупционерлерди айткыла деп атат. Ошон үчүн биз мына жаштар бүт чогулуп чыгып кайрылуу жолдо отурабыз. Аталган заводдун жерин 2003 жылы Мамыт Ботоев аукциондон сатып алган. Ал өзүнө коюлуп жаткан айыптоолорду четке кагып келет. Бардык жок мыйзам чегинде эле кеткен. Кийин караван тургундары Мамыт мал базар кылып алат экен ал жерде, мага каршылык көрсөтүшкөн. А мен мал базар кырбай эле жөн эле өзүнүн профилин деле иштетип аткам ал жерде. Ал жерде анан ошол каравандын тургундарын жазганы негизинде бул иш жогорку сотко чейин барган. Жогорку сотко чейин барып, бардык жогу мыйзамдуу экени аныкталып, ошол бойдон анан мыйзам чегинде эле иштетип келе жатабыз. Ал жерде эч мыйзам бузулуу же караван элинин үлүшүн алып алган жерибиз жок да ал. Бул жерде эми ошол жерде бир эки жазуучулар бар. Булар мен иши 2003 бери жазат. Мына 17-18 жыл болду. Эми жазган адамды не жазасын дей албайт экенсиң да, эми жазганга жооп бериш керек экен. Ал туура жаздыбы, ката жаздыбы, аны териштире турган мыйзам бар экен. Ушул мыйзам чегинде ошентип иштетип келе жатабыз. Ботоев Кызылкыяга парк курулат деген жерди да коррупциялык жол менен алып алганы маалымдалды. Укук коргоочу Роза Маманова бул иштер боюнча 2015 жылдан бери соттошуп келерин айтат. Анын айынан коркутууларга учурап, негизсиз камалып да чыккан. Ботоев Мамыттын ушул 1 гектар 76 сотик жерди мыйзамсыз ээлегени боюнча мөөнөт өтүп кеткен деп кыскартып гана тим болгон. Бул Ботоев бир гана паркты элдин азыр Кызылка шаарында эс алчу жай жок. Ал жердеги парк менен эле чектелбестен мындан сырткары Кызылка шаарында милиция ички иштер бөлүмүнө таандык болгон пост гаини дагы кызматынан пайдаланып сатып азыркы күндө өзүнүн аялынын атына өткөрүп алган. Бул жерге чоң Аян деп үчүнчү уулунун аты Аянын атына кафе чайхана куруп азыркы күндө иштеп жатат. Мындан сырткары жер комитети эле болуп туруп өзүнүн жердештери, тууган уруг, аялын туугандарына баардыгына мына азыркы Кызылка шаарында жерге муктаж майыптар, мүмкүнчүлүгү чектелген, аз камсыз болгондор, жетим жесилер баардыгына жер жок мисалы. Жер тибеси да бул ушул Ботоев Мамыттын тууган уругу, аялынын, куда сөөк баардыгына жер алып азыркы мына бүгүнкү күндө бир үстүндө үйү жок Ботоев вице-мэр болгонунан пайдаланып азыркы күндө эң алдыңкы байлардын катарында элитка десе элитка, особняктар баардыгы үйлөрдү, кафе, магазиндерди алып Кызылка шаарынын чоң Кадамжай району, Ноокат району ушул чоң айыл өкмөттөр баардыгы Кызылка шаарынан соода сатып кылса Кызылка шаарынын жарым соода базары Ботоев Мамыттын менчиги болуп турат бүгүнкү күндө. Мамыт Ботоевтун айланасындагы чыр көп жылдан бери токтобой келет. Бул тасма 2019 жылы тартылган. Видеодон Кызылкыянын олигархы деп аталган Ботоевка болгон аракчылыкты байкоого болот. Эже бизде эл эмес, немисбиз, бизде англичанбыз. Эл болуулу анан Мамыттеке жараса жерди көп ээлептир дейт. Эке ушунчалык жерин ичип өткөрүп турган ишке. Мен бул сизди биринчи жолу көрүп атам. Ошондон сурасаңар айтып берет канча жерим бар. Мен жерди бирөөдөн сурабайм. Ана жерде жерим бар, бирөөдөн сатып алгам. Ана жерди бирөөдөн сатып алдым. Базарды банктан сатып алдым. Постгайын Атамбаев, Түйүнбайдан сатып алдым. Мен баарын сиз окшогон жарандан сатып алган жерим бар. Мен өзүмө барып Ботоев деп чыгарып алган жерим жок эч. Мен эмнен алсам колдон сатып алдым. Азыр бүгүнкү күндө дагы мамлекеттик архивди жетектеп отурат Кызылка шаарында. Кандайча бул коррупциялык беренелер менен иш козголгон, соттолгон ушул
Ботоев Мамыт азыркы мамлекеттик архивде мына биздин мамлекетибизде эң кымбат балык кагаздары сакталуучу архивди жетектеп отурат. Буга моралдык укугу жок. Ботоев Мамытка чара көрүп, кызыкка элине таандык болгон жерлерди мамлекетке кайра кайтарып алууңузду мен өтүнүп суранам. Ботоев Мамытка чара көрүп, карапайым элдин дагы бир мүдөсүн чечип берүүңүздү мен өтүнүп суранып кетет элем. Кошумчалай кетсек, Мамыт Ботоев 2009-2011 жылдары Кызыл Кыянын вице-мэри болуп эмгектенген. 2017 жылы мамлекеттик архивтин жетекчиси болуп дайындалган. Ошол жерде иштеген. Асия Сыдыкова, Мусулманкул Шакиров, регион Кызыл Кыя шаары. Базар Коргон районунда 7 сотик жер жашоочулар ортосунда талашка түштү. Жерди мыйзамсыз алып койду деген тургун бул боюнча регион телеканалына кайрылды. Деген менен мамлекеттик каттоо кызматы жер башка жаранга мыйзамдуу сатылганын тастыктап келет. Аянтыга жооп бар. Мандай айткан, бирок сатылды. 4 та акча экен, 5 та акча. Булар предупреждать кылмактан шарт косуп алды. Халиковаларга таандык 12 сотик жер тилкеси болгон. Учурда анын 5 сотик жери калган. 7 сотик жер мыйзамсыз башкаларга менчиктешип кетти деп арызданууда. Айтылганда, жер 16 сотик деп туруп, 7 сотигини саткан, мана, мындай кылып 7 сотигини саткан, мана алган адамдар, алган адамдар баарыга кызыл кинийге кылган, мана, алган адамдар. Кайнежамга телефон кылып сорасам, уйлап атат, мен сатмаганман, унга бегенеге ишенемен, жалгончуга. Инде мен жер тайдан иш бажарышыпты. 2,5 жыл дегенде билдим. Базар Коргон районундагы базарында жайгашкан жер талаштуу маселеге айланганына бир топ жыл болгон. Миясар Халикованын үй бүлөсүнө коркутуулар болгондугун билдирет. Кани, эмне кылар экенсиң? Балдарыңды ойлоп кой деди. Балдарыңды жүрүшүн, көчөдө жүрүшүн ойлоп койду. Алибаев Маматкул телефон кылып баламга, "Сендер крокодилди аузуда саллар, аузумга кирип кетишмегин" деп коркутупту. 7 сотик жер Миясар Халикова кайын эжесинин атында экендигин райондук каттоо кызматы билдирет. Анткени атасынан калган жер уулуна, кызына бөлүнүп берилген. Мекеме мында мыйзамсыз иш аракеттер болбогонун айтат. Атасынан калган жер болчу 14 сотик. 14 сотиктин 7 сотигү эжесине, 7 сотигү ушул Миясардын күйөсүнө калган мурас көмөлөрү бар да. Ошонун ичинен 7 сотигүн эжеси Алибаев Муктарга саткан. Ал генеральный доверенность менен сатылган жер. А 7 сотик жери турат. Кайсы күнү келип мыйзамдаштырам десе, мыйзамдаштырып алса болот. 7 сотикүнө эч ким тийишкен эмес. Ошол 7 сотик жер турат бүгүнкү күндө. А белки Алибаев Маматкулга сатылган жер генеральный доверенность менен эжесин добровольно саткан жери. Вай, бардым. 10 күн ошо жерде турдум. Уруштум, бакырдым. Индемейди, безирайып турушуп алат да. Барың ошо Алибаев Бегибай менен Алибаев Маматкул менен сүйлөшүң. Биз бийде ни причём деп туруп алады. Жүдө причём да. Документ кылыпканда телефон кылыш керек. Ой, Халиковлар, мындай иштер болуяпты. Силер неме дейсиңер? Келиңер дейиш керек. Биз законду билмейди. Защищать кыла деген атасы өлүп кетти. Апасы жок. Байрак, теведе иштей деген, чоң ишти иштей деген уругу жок деп туруп, раса баплап коюпту да. 12 сотик жердин жарымын Маматкул Алибаев аттуу жаран сатып алган. Аталган тургунду табууга мүмкүн болбоду. Экинчи тараптын пикири болсо, регион телеканалы чагылдырып берүүгө даяр. Айбек Исабеков, Аскар Маматисаков, регион. Базар Коргон районундагы мектепте жолук салынып барууга тыюу салбайт. Ал эми мугалимдер социалдык тармактардагы билдирүүлөрдү четке кагышат. Буга байланыштуу дин өкүлдөрү мектепке жолук салынып келген кыздарды коргоо керектигин айтат. Ал эми укук коргоочулар мыйзам мектепке жолук салынып келүүгө тыюу салбайт дешет. Толугураак кийинки материалда баяндалат. Социалдык тармактарда Базар Коргон районундагы мектептерде окуучу кыздарга жолук салынуусуна тыюу салынып жатат деген видео тараган. Окуянын чоо жайын билүү үчүн аталган райондогу Акман айылындагы Бекмамат Осмонов атындагы 6-чы мектеп гимназиясына баш бактык. Мектеп директору белгилегендей, окуучуларга форма менен гана келүүсүн талап кылышат. Негизинен биз түшүндүрүү иштерин ата-энелерге дагы, ата-энелердин жалпы жыйналышында дагы айтканбыз. Окуучулар бирдиктүү форма менен келсин. Ата-энелердин баардыгы колдошкон, токтомго бекитилген. Бир ошентсе дагы кээ бир ата-энелер келип, биз ушул кызым мурун барыш керек эле, үйдө ушундай ушундай деп аткандарына биз мындай бир балдарга бир катуу сөз айтып, же ата-энелер менен жаңжалдашкандагы жокпуз. Мына азыркы класстарга кирсеңер, ар бир класста бир бирден экиден оронгондор дагы бар. Видео дагы бир мындай бир жактуудай элес калтырат. Анткени видеонун да бир топ жерлери кыркылган.
Анан мен айткан жанагындай сөз өзүнө ачыгын айтканда керектүү жерлерин гана жабыштырып алып, ушундай жана эшикке чыгып алсындагы мен бир сөзүм гана келтирүүм болуп баштыр. Ушундай жагдайлар болуп атат, бирок бизде андай кысуулар жок. Миңден ашуун окуучусу бар бул мектепте азыркы тапта жолук салынып келген окуучулар да бар. Соцпедагог билдиргендей, жолук салынып келген окуучуларга тыюу салынган эмес. Ошондой эле аларга эч кандай тоскоолдук болбогондугун кошумчалайт. Ага эч кандай биз тыюу салган жокпуз. Дин тутуу эркиндигине тоскоолдук кылып мажбурлап чечкен жокпуз. Биздин класстарда кадимкидей эле окуп атышат. Мектеп формасы кабыл алынганда өтө жөнөкөй. Ак кофта, кара юбка, кара костюм шыгым ушундай да. Анан биз талап кылабыз ошо ороно келген кыздардан дагы ошо башына жолук салынса деле ошо мектеп формасында келсе уруксат берилип азыр биздин класстарда окуп атат. Ал эми дин өкүлү жолукчан кыздардын да укугун коргоо керектигин айтып, дин тутуу эркиндигин сыйлоо керектигин кошумчалайт. Мыйзам адамдын абалына карап бөлүгө жол бербейт. Ошондой эле мектепте жолук салынып барууга тыюу салбайт. Мыйзамдын алдында бардыгы бирдей. Ошондуктан эч кандай тыюу салуу жөнүндө мыйзам жок. Бирок экинчи тарабы сөзсүз мындай айтып кетиш керек. Мамлекеттик саясатты өкмөт жүргүзөт да. Эгерде өкмөт жолук салуу боюнча тыюу салса, анда мамлекеттин саясатына мындай баш ийиш керек. Демек, мектептин бирдиктүү формасын кийиш керек болсо, анда талапка баш ийип ошол кийимди демек кийиш керек болот. Бирок жолукка тыюу салынган эмес. Ал эми мектептин уставы Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 541-чи токтому менен бекитилген. Жалпы билим берүү мекемеси жөнүндө типтүү жобосуна ылайык түзүлүүсү жана бекитилүүсү керек. Акылай Карабаева, Замирбек Тойчубаев, Регион. Ырчы Самара Каримова Ош шаарындагы Ниязалы атындагы музыкалык окуу жайдын директорлук кызматынан баш тартты. Бул тууралуу ырчы өзүнүн социалдык тармактагы баракчасына билдирүү калтырды. Анын айтымында арыз жазууга аталган окуу жайдын жамаатынын каршылыгы жана ортодогу интригалар себеп болгон. Эли журтумдун ак батасын албай кантип ишке киришем? Ошон үчүн 7 эмес 70 өлчөп, жакшы санагандар менен кеңешип, чечим кабыл алдым. Мен окуу жайдын директорлугунан баш тартам. Бул тууралуу арызымды жазып, буйруса министрликке жолдойм. Чындап ак тилимден кызмат кылып берсем дегем. Ошол оюм менен кылган аракетим аркылуу кимди капа кылып алсам, кечирим сурайм. Мыйзамды сыйлаган айрым таза адамдар да мен үчүн катуу сындар да, ачуу кептерди угуп калышты. Алардан да чын жүрөктөн кечирим сурайм. Пенде болгон соң ак кара ортосунда жүрөт экенбиз. Билип билбей кылган күнөөм үчүн жараткандан да кечирим сурайм. Менин ар намысымды тебелеп, акарат келтиргендерге да таарынычым жок. Аларды да кечирем. Туура жыйынтык чыгарууга аракет кылам. Эл журтума колдон келген ак кызматымды арнай берем деп жазган Каримова.